I can ride it while you slipping and sliding. I can do all them little tricks and keep the dick. Сиздин атыңыз ким? Таттуу бүбү. Сүймөнкул Чокморов. Самат Эркинбеков. Слихан. Наталья Орейро. Таттүүбү Турсунбаева. Холли Берри. Студенттерден качып көрдүңүз беле? Көрсөм керек. Көргөм. Ооба. Ооба. Да, качкам. Ооба. Ооба, качып, анан бирок тиштеген да. Да я ж пошутил. Качып баратып эмне кылчуңуз эле? Эч нерсе, чуркачумун. Жалтанчумун, отура калып, таш алып. Каршылык көрсөткөм, таш алып туруп, жерден алып туруп ургам, кетип калган. Качып баратып, ушу жетпесе экен деп ойлочумун да. Качып баратканда ойлончу деле эмесмин, качып кетиш керек болчу да. Я просто похлопаю. Студенттер кечиккенде эмне кылыш керек? Батадан баштап бутун бууп, анан кийин. Асып туруп союп салмакмын. Воу-воу-воу-воу! Конституция Кыргызской Республики, статья 33, часть 5, оскорбление личности. Анан кийин. Муздап. Анан кийин. Биринчи бата кылам да, кыбланы карайм, бата кылам, анан көтөрүп чабам дегендей, муздайм, терисин сыйрыйм. Сен мени коркутпай кал. Коркутпай элем. А эмне мен коркуп атам? Бутун байлап, келме келтирип, муздап коебуз. Студенттерге эмне деймин? Окууларына ийгилик, албан албан. Бүгүнкү студенттик майрамыңар кут болсун. Ушул кесиптин мыкты, баягы кесипкөй адамдары болуп чыгышсын. Келечегиңер кең болуп, те жылдызга чейин жетип, жакшы, анан ден соогуңар бекем, ата энеңер менен аман болсун деп тилейт элем. Окууда ийгиликтерди, үй бүлөдөгү бакытты, элибизде тынччылыкты каалайм. Баардык жетишкендиктер жетсин. Келечектеги бир улуу профессор, хирург, илимдердин кандидаты, доктор болушуна тилектешмин. Бүгүнкү майрам менен. Студенттерге болгон каалоо тилегим ар дайым ден соолукта болушун, окуган окууларына ийгилик каалайм. Мен ойлойм, биздин студенттер эң мыкты студенттер, анткени мен ошол такай ушул сөздү айтам: биздин студенттерди мен көчөдөн көрсөм дагы, мындай чоң массадан көрсөм дагы, бир эки биздин студент болсо, арасынан сөзсүз айырмаланат деп ойлойм. Анткени менин оюмча, биздин Нарын медициналык колледжинин студенттери эң акылдуу, эң сулуу, эң активдүү, эң мыкты, өзгөчө айырмаланып турган студенттер деп айтам. Студенттик кез бул эң мыкты, жашоонун керемет убагы. Студенттик күндөрүңөр активдүү, кызыктуу, сүйүүгө толгон, бир жакшы эмоцияларга толгон, энергиялуу күндөр өтүшүн тилеп кетет элем майрамыңыздар менен. Snapping one.